Egypt. Bu dedim, bu nizam usulü mesela böyle kimçilikleri okuntu ulaştırdıklarıyla adı bütün ongalım. Siz işte böyle misal. Misal bazı bir isimler yok. Eğer bu sefer Kırgız Kıvı'yı okuyunca bu sefer Kırgız Kıvı diye bizim tele kampanya okuyun. Siz bugün onu hazır cevapla. Antony Antkenler'in terbiyeni istedikçe. Başımda icabeler okuyun. Sizde var mı? Sorusunu bilirsiniz. Misal için Sıhhat Arayon'da, yani Kırsan Beş Kayı'nda nömer 3. radyo bölgeler kendi. O şu derdi öz kopsuzluğuna karşı çaralar bölgeler 346 bütün önce kendi son kotorup durdular da emeği degen ısı kul servis çok karşılığı çektirilen konular. Bir oğuz cintimde anda yetişkinde işçe sağlığanın o şu derdi hizmetkirleri de bizge ayıp verdi de. Yani işte sonra biz bu sabahçılarda kuruldu. Ha, yine tatlı olan bir zaman vardı. Çünkü ekim ve moşal iş bulduğunu verdiğinizde bizim ailesi biz pensiye gittim. Pensiye gittim de öt körü bölümümüz işte de. Anan bu uşa gelişim yerinde işte öt ötürü var işte. Kılmayla atırı olandı. Anan biz bir tezeyden bir altı firmaya gayrılandı. Öt işlerini bitirip öt körü. 17 yılı, 18 yılı ayağında, 17 yılı bütkünde. Fakirten zemine ayrılar, şu kemşilikleri boğa gedir, bu anı kaladayın. Antken biz nadis, pensiyen gedirken de işte tavşırlattı. Nadis deyilir, kim deyilir basınız? Sınav kurtu. Hoşun uçak mücdetisi, Nurum Betuk bize incir bir adatta. Hoşun, eğer ben ağırlar, onda oturan firmanın сотрудниктерин киргизсем, анан мага жолу жетекчим жана сиздер да стратегиялык объект болгон үчүн уруксат менен аны киргизет турбайбы. Мага эч ким мындай уруксат дагы берген эмес, бир дагы киши келген эмес деп айтып берип атат. Өзү жетекчи болчу шартмын. Ал жоопкерчилик болуш керек ушуларды аткарыш үчүн. Анан азыр кандай айтып hiç kimse cesaretini istemeye tutmuyor. Uşak, niye böyle? Emin de artmaz yolum. Şunun için cedik yol. Dayın aldım. Uşağın ondan da başka bir şey. Uşağın da tek şey bir şey. Uşağın bu anda da kalacak bir şey. Ondan ki anca minüt öt günden ki anda bir oğlum istedim söyledim. Doğru istedim. Ulan kendi biz o şu firmaya kaybolamazsın. Pretensiyonu кайрылганда эми ошол кемчиликтердин баарын тең жазып ошолордун баарын ишке өткөрүп ак прием кылып үткөрүп атыр болду. Азыр мен эсимде 18 жылбы 17 жылбы ошо аягында жүрөм. Ал ушундай биринчи жасай эле ишинеме акча болгонбу? Жасай болгон эмес, ал договор негизинде келишилген 50% ушундай төлөнгөн. 100% алып берип сурап. Ошонун баарын ишке өткөрүп берди да, бизгечи жумуш кылып берди. Мушкуперди нормально кеткенден кийин ишке мүмкүн мен азыр хронологиясын эсимде жок. Кайсы убакта кеткен, кеткен, кайтып кеткен деген отурган эсимде жок. Азыр но бирок мен эсимде что претензия жасаган сат фирмага силер ушу топ камды бүтүрсөңөр иштерди ошонун баарын бүтүрүп бериңиздер же болбосо биз сотко кайрылабыз депчи. Анан эми ошентип кетти алар ооба биздин бар экен деп ошону бүтүрүп беришкен. Siz aytasız da жана жетекчи өзү жоопкерчи болгон депчи. Ал ушундай кызматтык кат менен Бакыт Шаршембековке кайрылган экен да. Которуп атат, бирок бизде эч кандай жумуш жасалган жок депчи. Бирок ага эч кандай жумуш болбой туруп, жумуштан которуп беришип жок, эми бул тиги бөлүк мамлекетте жашаган жокпуз. Бул начальник цехда чоң цехтин жетекчиси. Ал бир жерде эч ким аны тоскоолдук кылып киргизбө жасаба деген неме жок да туура. Эми бул туура эмес да, жазып койду ма жазып койуп отуру. Начальник деген ошон үчүн начальник. Жетекчи болуп иш тапшырган иште аткарыш керек. Убагында туура
işte bütkündüğün daklat bölüp, sen sujet bölüp, bütkün yok. Yoksa gayrı saç gerek, dinleyip seyretten, çeyre kalası, ömrüne olup, işte bütkün yok. Yani bu normal bir proses, arabuluş prosesi. Bir hafta cetekçilik, cumhur, kalabalan, bülbeyle aşıkla kökçürürüm işte. Bülbeyle, anken bu alakta böyle bir işçiler, cevap geçirip, bu protipojörün bezapasını istedim. Ondan gün, bu начальник протипожарной безопасности, начальник какой-то кандай дейшен, ушел ахан, кем считали, да? Хазыр комментарий берел, да? Потому что арбир начальник, если джоу кетчик кашки, ушел джоу кетчиком иштей, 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 ушел джоу кетчиком тура аны штаб бөлүмө жазып койгон болду, бажет жогорку жетекчиге түртүп койгон болду деп айтам да. Ушул эле артында дагы бир нерсе бар экен, бул жана маалымат департаменти менен РКО аялдардын ортосундагы келишим соцпакеттерди алып берүү үчүн 15 телеканал кирген экен ошол соц пакетке 24 саат бою трансляция кылып беребиз деген келишим кылган. Анын негизинде 85 миллион сом которулуптур бюджет өнөрүндө. Бирок жыйынтыгы текшерүү жыйынтыгында 15 телеканал эмес, 8-10 канал болуп чыкты. 24 саат эмес, андан аз болуп чыкты да. Бул жерде 65 миллион сом бюджеттен жөн эле акча которулган деген айтып жатат. Туура эмес маалыматтар деген узун эмес ки бул социальный пакетке киргенде өкмөттөр 15 каналга тариф саналган. Тариф контуру 15-нчи жылы бекитилген антимонополия комитетине анан ошол негизде иштегенбиз. Бул боюнча антимонополия тарабынан текшерилген чаралар көрүнгөн. Бул баягы кемчиликтер болсо бул иштен уже кемчиликтерге алынып азыр толук кам иштебет да. Анткени 99% камтыз кылып тастады республиканын элин санын санайсың да. Анткени территория сектор эмес эл жашап алган жактар биз техникалык мүмкүнчүлүктөрүбүз жок да. Бизде болсо 50 ашык станция бар республика боюнча. Алар 2000 метр деңиз деңгээлинен бийиктикте жайгашкан. Ал жерде биздин мастер вахта методу менен иштейт. Эрте 45 күн отурушат, эрте суу жок, каардын суусу, булактын суусу арада шартына татаалдыгы менен иштейт. Ошонун негизинде тарифтер сынап чыкканда 2496 сом азыркы бир саат иштеш. Ошонун негизинде биз өкмөткө аны жашырып жатпайбы, макулташып антимонополиядан утверждать берген, бекитип берген ошонун тарифтин негизинде иштейбиз. Бул баягы сферада эмес, анан тиги мындай көп кетти деп туура эмес маалыматтарды кетирүлүп да. Азыркы күндө андан тышкары 211 автоматтык теле чагылдыргычтар орнотулган республика боюнча жана кожолуктардын саны 100 ашык айылдар бар да биздин жана көп жерде айылдар бар татаал шарттар турган айылдар. Ушул жерге спутник аркылуу эфир аркылуу жеткирип бергенбиз. Бул өкмөт тараптан бизге койгон максат болчу да. Бул боюнча мамлекеттик комиссия иштеген. Кандай болуш керек, эмне болуш керек ошол ошол азыркы күндө иштеп атат. Андан тышкары дагы 211 дедимби автоматташтан тери чыгардыштар алардын баардыгы иштеп атат. Андан тышкары мамлекеттин тапшырмасы менен антимонополия комитетинде агенттигинде рабочий жумушчутуп түзүлгөн айрыги финполдун өкмөттөн министерство финанстан дагы мамлекеттик иш чаралардын министерстволорун түзүлгөн болчу. Анын негизинде
тарифтерде дагы бир сыйра карап чыкканда, жана кошулгандан кийин азыркы күндө 3849 ушундай сомдон ушундай тариф керек экен деп каралган. Андан кийин аны бизге бекиткен жок, анткени өкмөттүн күчүгү жетпейт деп азыркы күндө баягы бекитилген иштебиз. Ошондой жагдайлар эгер ошондо сиз алгылардын мыйзамды бузуу деп эсептебесеңиз анда жанагы калкка кол берип койсоңуз болот эле. Жок, бул акт рабочий көгөрө биздин учительдерге ушул кемчиликтер бар деген акт да. Муну ошол баягы оңдош керек, түзөш керек деген акт. Ушул мыйзам бузуу деген эмес. Бирок ошентип жазылып атат да. Билбейм сиз андай жазып мыйзам бузуу деген деп коебиз. Коррупциялык эмнени ачкан өзү схема түзгөн деп сиздин маалыматыңызды көрсө бул АКСке жазган хат эле акт. Андан тышкары ушул сиздердин эметкени боюнча фонд көрсөтмөчтөрдү текшерүү болгон. Ушул эле вопрос боюнча. Ал ошону алуу керек тиги жанагы эмне эметилген. Я хорошо знаю, что мне нравится. Ну, это жопа, что это без научителя для верны, я чуть не учу, когда ты дышишь, как можешь это. Ушул жыйынтыктан кийин кызыгы тиги 104 кайра жумуштан алыпты. Жок, эми 104 алып салган жок. Ревизорду учитель назначает. У него контракт. На контракт на основе. А ревизор пенсия 70-тен ашкан киши билесиз, биз иштеп жүргөнбүз анын. Мынчу деп биздерге кеткенибиз келебиз. Анын бул эми баягы учительдин эмесинде да. Такого ничего нет, личного или какого-то имеет. Она без ушел что мы цели потом. Ах, на чё, ну, чё, вот ты, мне не мать, ты, мне не зорло, то горло, то, да, тура. Им тура кавала вас, ты, да. Эдер, Маслеркин, да, Герпуэр, да, Красная речка, да, она на Мамасарин, да, Питер, Стрюткин, да. Анан ушу как раз жазсамда кемчилик туура эмес деп нактык болгон деп анан кийин жок анан биз өстүргөйбүз деп анан өстүргөн туруп чыдап койгонбуз. Жок, эми ал жыйынтыгында башкалар барчы котору. Эми ал жанагы эмесинде жазылган болчу ушул кемчиликтер жанагы Мирлан Султанкулов деген неметип начальник ушу туура эмес иштерди жүргүздү деп анан биз ошону айтып атабыз, что ушундай туура эмес. Жок, туура кылыш керек, ошондуктан иштетпейбиз. Ал жер биздики антенналар орнотулган да. Анан баягы ал эмне үчүн колдонулган, анткени бизде жана айтпадым, 50 станция республикадачы. Ал жерде биз кышында жайында аттар менен чыгабыз. Азыр мурда союз болгондо вертолет менен чыгабыз. Азыр вертолет жок республикада өзүдө анча азыр. Анан кийин жана төө башынын билесизби, төө башынын билесизби? Ошонун ар жагында биздин ошол ветманда ошо тушма туш болуп коет, бирок өтө татаалуу шарттарда. Анан аяка аттарды кармайбыз. Биз мекемебизде республика боюнча аттар бар. Аларга жем чөп даярдайбыз, азыр кышкыга даярдайбыз. Ошолорго баягы кичине арзаныраак болсун деген ниет болчу. Анан туура эмес дегенде кийин туура эмес болсам да жок, аны сатып алып эле эметпе дейт дегенбиз. Сөз эле проблема жок. Биз сиздер менен сурагман дегенбиз, ошол Красная речкадагы радиоблопарк жана эмелерди жасаган иштерди көрүп келсек болобу? Эми көрсөңөр болот, анан сиздер ошерде энесинен сүрөшүп. Сиз уруксат берип турбайсызбы ошол? Биз режим менен уруксат беребиз, сиз бизге официалдуу түрдө
Қатыңыз, аты жөніңіз деген болсын. Паспортыңызды өтіп қойыңыз, ана осы шамаға активна жағдай беріп қойыңыз. Енді телефоныңыз айтып қойса байланысып электронка бар ошо биздин сайтта. Хорошо. Партнёрка да сопросы. Чего сын Матай сиз келгенден кийин, аларда биздин цифрлык саналар иштеди. Саналарды азыр абдан жакшы болду. Результаты берди. Өкмөт тараптан мүмкүнчү өкмөт айтпай болгон депутат. Бизге тапшырылды. 17 жылы жашатай өттүк. Кыйынчылык болду. Элдердин баягы суроолор көп болду. Аны болсо министерство культура менен